Жалал Абадтыктар, могул номерди ким тааныйт? Жалал Абадтын номери экен. Бул адамдын ээси бир аял киши, бир эркек киши экен. Ала Белдин башталышында тууган уруктары барбы? Могул номер, могул эркек киши экен. Кабарлап койгула, КамАЗ менен сүзүшүптүр. Аял киши экен. Группа тааныган, билгендер барбы? Ушул машинанын ээсин. Ала Белде жатат. Местностун жаап коюшту, негизиники билбейм. КамАЗдагылар эмне болуптур? Сонун экенби, жакшы элеби? Жакшы, жакшы, жакшы. Жакшы элеби? Ала Белдин башталышы могул жак, Жалал Абадтан келатканда, Бишкекке кетип атканда бияк. Ай, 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 кудай, ай, кудай. Ошол мектеп аябай загруженный болуп, жанында мектеп бош болуп атат да. Биякта ошо мугалимдер авторитетный ушул жака элдин баары коюп атат, ар жагы кичине бошоп. А, дагы бир мектеп барбы? Мектептер бар башкалар. Жок, эмнеге анан бир эле мектепке Ушул үйрөт? жакта жана мугалимдер күчтүү деп туруп, ушул жака берип атышат да баары. Бери жактын мугалимдерди аяка аралаштырып Ошо койбойсуңбу? мен берген тапшырма бергем. Сенин ишиң бул. Эмнеге кылып отурасың? Мугалимдерибиз барбай атат. Жок, кызык го, барбай атат. Ошону дополнительный Кылат, жакшы мугалимдерди Садыр таппайсың. Нургожоевич, ушуну дополнительный корпус керек. Ай, аксакал. Мен азыр түшүндүм сага. Ушуңарды койгулачы, ошо дополнительный корпус кылып, анан кийин дагы эле ар жакта мектеп турса, кайра эле сала беребиз. Алабыз 5 Мына бир случайлар аябай көп болуп тур буга чейин. Бир айылда эки мектеп турат. Эки мектеп бир эмес. Анан үчүнчүсүнүн жанына алып барып алып салып алат экен. 15-20дан бала окуйт ичинде. Ал колунан келгендер ошенткен экен. Депутаты, министри, мына мен ушинте коеюн, анан эл кийин колдоп берсин, депутат болуп шайланып калайын деп. Давайте биз ошондой эмеден кетели. Ар жакта бош мектеп турса, давай организовать эткиле. Нормасын баарын. Сен мэрсиң, эмне кылып отурасың? Сенин ишиң да бул. Ай, таппайсыңбы мугалимдерден, тартпайсыңарбы? Зарплатасы жакшы эле го азыр, дагы көтөрүп беребиз мына мугалимдер менен медиктерди. Кыргыз. Биз ошо жол кырсыгынан улам ошол состоянияга түшүп калды балам. Эч бир ата энени Аллахым бала менен сынабасын. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элек. Ушу баламдын акыркы жолку ошо төртүнчү операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү суранам. Операция Түркия мамлекетинде болгондуктан, бизге 45 000 доллар акча каражаты керектелүүдө. Бизде андай акча каражат жок болгондуктан, сиздерден жардам сурап кайрылабыз. Көптү көрсө көл болот дейт. Алланын ыраазычылыгы үчүн 5 сом, 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Ушу балам бутуна туруп басып кетсин көптүн катарында. Сиздердин жардамыңыздар менен мына ушунчалык кыймылга келип отурат менин балам. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Баарыңыздардан Аллах Таалам ыраазы болсун. Ушу баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Аллах Таалам ыраазы болсун. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Аллах Тааламдын сыноосу экен, баарына шүгүр кылабыз. Биз алдамчы, мошенник эмеспиз. Баардык карта өзүмө караштуу, өзүмө таандык. М Банк 3197 Кымбат К деп чыгат. Ошол эле номерде о деньги бар. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк. Учурда Россия өлкөсүндө мигрант болуп жүрөт. 5 сом, 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Биз үчүн өтө чоң жардам ошол дагы. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун.